Ассалому алейкум, Ноокат шаарынын, Ноокат районунун тургундары, амансыздарбы? Ноокатта бир чоң көйгөйлөрдүн бири — машина парковка өтө эле кыйын, аны баарыңыздар жакшы билесиздер. Ноокаттагы ушул мына эски жайдын срогу жетилип, уже бул жер тазаланып бүттү. Менин угушум боюнча, бул жерди парковка болот, парк болот экен деп уктум. Эми мен өзүм дагы жеке оюм, бул жерди парковка кылса кандай болот деген мен өзүм оюм айткым келди. Сиздер дагы комментарийге оюңуздарды жазыңыздар, лайктан басыңыздар. Ноокат шаарынын мэрине жетип калса, абдан сонун болот. Платный кылып туруп парковка кылып койсо дагы, менин оюмча, жакшы болот. Азыр ушул Ноокатта эң чоң көйгөйлөрдүн бири мына парковка өтө эле кыйын негизи, аны баарыңыздар жакшы билесиздер. Азыр эми бул жердин срогу бүтүп, тазалоо иштери бүткөн экен толук. Эгер парковка кылып койгон болсо, кыйла машина бул жерге батып кетет. Ошондо пробка дагы негизи базар Ноокатта кыйла азаят деген оюмча. Мына сиздер дагы өз оюңуздарды комментарийге жазыңыздар.